себеби мынабы себептеринен бири мынабы пандемиянын атан кочуп кетиши, ушу тактап айтканда Ош шаарында. Андан кийин күндүн ысыктыгы болуп атат, ошого шайлоочулар дагы бир аз активдүүлүгү басаңдап жатат. Ал эми башка жагынан окшоштугунду алсак, эми эсиңиздерде бар болсо керек, биздин шаардын мэрин президент өзү жеке чакырып, ошол 11 апрелдегидей үстүбүздөгү жылдын, анан 2020 жыл октябрдагыдай адамдар кайталанбасын эскертип, катуу эскертип айткан болчу. Эми ал эскертүүгө негиз бар. Себеби ошол былтыркы бийлик алмашууда дагы, кечеги жокко чыккан шайлоодо дагы ушул Ош шаары эң көп мыйзам бузууларга, шайлоо мыйзамдарын бузууга, административдик ресурстарды колдонууга айыпталган болчу. Анан ошонун жыйынтыгында президент чакырып катуу эскерткен болчу. Мындан ары кайталабагыла, таза шайлоо болуш керек деп. Себеби бул шайлоо өткөрүш, мына көпчүлүк жарандар көп деле биле бербейт. Мына ошол өткөн жокко чыккан 2 шайлоо 2021 жылдагы, 2020 жылдагы шайлоо 50 миллион сомдун тегерегинде каражатты текке кетти. Мына өзүңүздөр көрүп турасыздар, биздин казына бүгүн 1 сомго 1 тыйынга да зар болуп турат. Эми ар бир шайлоону эле ушинтип кимдир бирөөнүн жеке кызыкчылыгы үчүн пайдалана берсе, административдик ресурс кайра эскерткендигине карабастан колдонула берсе, ал болбойт. Эми президент Садыр Нуркожоевич бир гана принцип тутуп атат. Ким гана болбосун, таза шайлоо өткөрүш керек, эч ким тарапка тартылбаш керек деген. Эми ошол принциптерди, президенттин принциптерине карама каршы иш жүрүп атат. Бул эми юридикалык тил менен айтканда саботаж деп коет. Чымын чакканчалык дагы көрүшпөдү ал президенттин эскертүүсүн. А мен финансылык последствияларын айттым. Мына ошондон кийин бир да жетекчи алмашкан жок. Ал каражаттарга эртеңден ким жоопкер болот? Маселен, ошол текке кеткен каражаттар. БШКнын чечиминде жазылып турбайбы? Эми ошол БШКнын чечиминде, протоколунда так жазылып турат. Ошол одоно мыйзам бузууларга байланыштуу шайлоо жокко чыксын деп. Эми биздин укук коргоо органдары ошого баа бериш керек эле. Бирок мына байкап тургандай, эл деле бизге кайрылып атат. Президент талап коюп атат. Таза шайлоо өтсүн деп. Бирок кандайдыр бир күчтөр ошол президенттин айтканын саботаж кылып атышат, жокко чыгарып атышат. Президент айта берсин, биз бул жакта билгенибизди жасай беребиз, колунан эмне келет эле дегендей түр болгонун мына коомчулук бүгүн айрыкча Ош шаарынын коомчулугу билип турат. Президенттин жөн эле жалган эле айтып койду деген дагы күчтөр бар да. Эми ал президент жөн эле же саясий оюн кылса мынчалык каражатты кетирбейт болчу, мындай кадамдарга барбайт болчу. Бул деген бүт коомчулук, керек болсо чет элдик өнөктөштөрүбүз да карап байкап туруп атпайбы? Кана Кыргызстанда кандай шайлоо өтөт экен деп. Бул тарабынан алганда президенттин ойлору, пикирлери жакшы. Эми ошол ой пикирлерди таза шайлоо боюнча бүт коомчулук, жарандык коом, партиялар колдоого алыш керек. Ал жерде макул деп коюп эле анан бул жактан былгытып, эритип сасыткан болбойт. Себеби Кыргызстан качан гана таза шайлоо болгондо гана өнүгөт. Ошол чындап идеялардын күрөшү, программалардын күрөшү болгондо гана шаарыбыз өнүгөт. Мамлекетибиз өнүгөт. Эми президенттин тилеги ошол болуп атат. Бирок ал тилеген максатка ашырта койбой атат. Мына бүгүнкү күндө дагы ошол мурдагыдан кем эмес, ашып кетсе ашып кетет.
кем калбаган административдик ресурс колдонуп атат. Азыр болуп атат. Азыр болуп атат. Эми жөнөкөй жарандар түшүнбөшү мүмкүн. Бул административдик ресурс деген эмне деп. Маселен, мына ушул эле шайлоодо саясий көз карашына карап дагы бир нече жетекчи ишинен алынды. Куугунтукталып, чакырып, тим эле эртең капа болуп калбагыла, көрүшөбүз. Ачык эле коркутуп. Деп эле ачык коркутуу, ачык үркүтүү болуп жатат. Себеби бул шаардык бийлик мурдатан ушинтип көнүп калганда ошол жаман адатынан кайра кайталбай атат. Эч бир мындай таза шайлоо дегенде элестете албай атат. Демек кандай гана жол менен болсо утуш керек. Мына бүгүнкү күндө 18ден ашык арыз келип түшүп атат. Шайлоо боло элек жатып. Бүгүн эле. Мына канчалаган мына газыңы кыркып коем деген мына видео обращениялар болуп атат. Мына акча менен колго түшүп атат. Мына социалдык сеттер бүгүн эле ошол мыйзам бузууларга толуп кетти. Мына сиз экөөбүз андай жасай албайбыз. Ошо кимдин колунда бүгүн азыр көптүр бийлиги болсо да, регионалдык, шаардык болсо да ошолор жасап жатат. Эми мен ишенип турам, президент дагы дыкат көз салып турат. Эмне болуп атканын ал киши кабардар бүгүнкү күндө дагы. Эми бир аз эсине келсе жакшы болот эле. Себеби айтып атпайбызбы, акча каражаты кетип атат. Эми акыр аягында келип шаарда бир мындай тынч агымга түшүп, ыраттуу жашоого өтүп, депутаттарын шайлап, шаардык кеңешин курап дегендей бюджеттерди карап, мына ааламдык коркунучтарга карата бир чараларды көрө турган мезгил келди да. Анан качанга чейин эле бир адамдын капризинен эле шайлоо кайра бузула берет. Шаардыктар күтүп атат. Качан биз ошол бир ыраттуу жашоого өтөбүз. 12 апрелде эмне болушу мүмкүн анда? Эмне болушу мүмкүн? Шайлоо жокко чыгышы мүмкүн. Толук кандай? Эгер бүгүн эрте эсине келбесе. Өткөнкү шайлоодо 11 мандат алган жетиштиңер да силердин партияңарчы, 11 мандат. Аны кантип алдыңар? Кантип жетиштиңер айтыңызчы? Эми шаардыктар көпчүлүгү билет, мына биздин көп жылдардан берки ветеран партиистерибиз бар. Өзүбүздүн элге сиңирген идеологиябыз бар, башкача айтканда точкаларыбыз бар өзүбүздүн. Биздин партиянын идеялаштары бар. Эми убагында подпольеге кетишкен. Азыр ошолор жанданып чыгып, ошо биздин идеяны колдоп чыгып жатышат. Эми биздин идеология бул консерватизм, болгондо да неоконсерватизм, салттуулукту колдогон, ошол улут баалуулуктарын колдогон, мамлекеттин бүтүндүгүн колдогон ушундай бир ыйык ата бабадан келаткан салттуулукту колдогон идеология биздики. Ошондуктан көбү мына шаардыктар ошол идеологияга ынанат. Ынанып, анан кийин бизди ошол ээрчип бизге добуш берип атканы ошондон. Дагы бир айта кетчү нерсе да, Улуттар биримдиги партиясы 2010 түзүлүп, Кыргызстанда бир 5-6 эле партиянын катарында келет да. Ошол өзүнүн, сиз айткандай, өзүнүн линиясы бар, өзүнүн программасы бар, анан өзүнүн бир электораты бар, өзүнүн аудиториясы бар, өзүнүн лидери бар. Бунун ошол орусча айтканда секрети эмнеде? Туруктуулуктун секрети. Себеби башка партиялар, мисалы кече былтыркы жылы эле регистрация болушу эле эптеп азыркы шайлоого өтүп илешип калайлы, барып калайлы деп эле, же алар менен сүйлөшсөң, же алардын программасын түшүнбөйсүң, же идеологиясын түшүнбөйсүң, же алардын ким экенин билбейсиң. Силерде 11 жыл ичиндеги партиянын аз да Кыргызстанда ошол. Эми мындай да, инем, мына ошол азыр партия дегенде фирма сыяктуу эле бир түндө түзө коюп эле шайлоолор үчүн гана пайдаланып атышпайбы? Алардын лидерлери ким экени да белгисиз. Эми ким десең, мисалы Эшматты же Ташматты муляж кылып, декорация кылып чыгара коюшат. Алардын аркасында
башка адамдар турат. Дирижерлору башка адамдар. Алар эмнеге көрүнбөйт? Алар көрүнсө элдер кусу берет. Шындыгында да мурдадан ашмалтай чыгып, элди алдай берип, же жек көрүнүп түткөн саясий ишмерлер же бизнесмендер ошолор турат. А жаш балдарды алдыга коюп, мына деп жаңы ураандарды, эски эле ураандарды алып эле чыгып элдин башын айландырып атышат. Мына айтып атпаймынбы, бүгүнкү күндө ошол фирма, компания, бизнес сообщество түзгөндөй эле болуп калды. Алар естественно барып туруп жеке бир топтун гана кызыкчылыгын коргойт. Маселен, кайсы бир строительный фирманын же болбосо башканын ал элдин турмушу же башка менен иши жок. Эми биздин партиянын туруктуулугу ишенимдүү адамдар топтолгондугунда, идеологиялык жактан сугарылган. Мен бул дүйнөдөн көзүм өтсө, менин балам, неберем ушул идеология менен калса, Кыргызстаныбыз келечектүү болсо, ата-бабабыздын салтын кармансак, коомдо көптөгөн баягы бөлүндүрүүчү, бөлүнтүп жарылта турган ар кандай кыймылдар, ар кандай миссионердик мындай топтордун бир аракеттери айдан ачык эле бүгүн көрүнүп туруп атпайбы? Ошолордон айырмаланып, башка партиялардан биз так өзгөрбөгөн бир калыптагы идеологияны кармангандыгыбыз негизги ошол сырларыбыздын бири болуп эсептелет. Партиянын бүгүнкү күндө программасы жөнүндө айтып бериңичи. Эми өзгөрдү жок, программа мына шартка жараша дүйнөлүк экономикалык өзгөрүштөргө жараша, саясий өзгөрүштөргө жараша мындай бир өзгөртүүлөр кирип турат. А бирок негизги багыты сакталат, өзөгү. Ошондуктан биз көп эле өзүбүздүн негизги өзөктүк программабыздан четтеп кеткен жокпуз. Мисалы, ошо социалдык багытта, экономикалык багытта бир канча өзгөрүүлөр бар. Себеби мына пандемия коркунучу, дүйнөлүк мына азык-түлүк коопсуздугу ошого байланыштуу ушул тармактарда бир аз бизде өзгөрүүлөр бар. А негизги өзөгү сакталган. Ошол азык-түлүк деп калдыңыз. Азыркы учурда элдин 99% кыйналып жашап атат да. 1 килограмм этиң 500 чыгып калды айрым жерлерде. 5 литр майың 1000 сомго жакындап атат. Бул эми кандай деп сиз өзүңүз көз карашыңыз качан токтошу мүмкүн бул нерсе? Жөнөкөй карапайым эл качан бир тоюп эт жеп, жакшы каалаган нерсени сатып алат. Ошол эле учурда мындай оштурча айтканча тапкан дараматы жетпей жатты. Эми бул абдан бир чоң глобалдык суроо. Менин жообум көбүнө жакпашы мүмкүн. Бирок прогноздор, анализдер ушуга алып келет. Маселен, ошол Союз дейли. Союз 100 сомго чыкты деп тарактап атышат. Ошол эле Союз пайда болгондо биринчи орунча чыкты. Москвада 180 сом. Маселен да. Бул дүйнөлүк процесс. Дүйнөгө келген чакырык бул. Азык-түлүктүн кымбатташы, азык-түлүк коопсуздугу. Себеби байкасаңар ошол пандемия деген оору так ошол жазгы талаа жумуштары же болбосо күзгү талаа жумуштары башталаарда гана пайда боло калып атпайбы? Эми дыйкан деле ооруйт, коопсуздугу сакталат дегендей, сакташ керек дегендей, ошол дүйнөдө срыв, падение болуп атат. Ошол бир мезгил падение болду. Мына азыр быйылкы жылдагы падение бул мындай сеп сыяктуу да үзүлүп атат. Ошол ырааттуу алына турган түшүм үзүлүп болуп атат. Ошондуктан бул дүйнөлүк процесс бир гана чара. Биз мына 100 миң деп жаткан кысыр жаткан жерлерибизди кайрадан иштетип башташыбыз керек.
экономиканын багытын кайсы бир машиностроение же болбосо башка бир багыттарга эмес, тез аранын ичинде переформатировать этишибиз керек, багытын өзгөртүшүбүз керек, так ошо айыл чарба жагына багытташыбыз керек. И токтоосуз чаралар колдонуш керек. Маселен, мына чүйдөгү суга суунун жетишсиздиги, аны эрте жазда же күздө эле ошол арыкты чаап койсо боло турган иш. Бирок так ошол буудай күйүп аткан мезгилде анан ошол маселени көтөрүп чыгып атышат да. Жетекчилиги дагы, башкасы дагы. Мына айтып атпаймынбы, 100 миңдеген гектар кысыр жерлерибиз турат. То есть өкмөт бир нерсе кылып берет деген ойдон кетишибиз керек. Өкмөт эч нерсе кылып бере албайт. Шарт гана түзүшү мүмкүн. Ал эми мына кече кантка болгон, майга болгон кошумча салык алып таштабадыбы? Аны менен биз выход немеден чыга албайбыз. Ал убактылуу гана болот. Убактылуу кайсы бир мезгилде гана бааны кармап турушубуз мүмкүн. Бирок кийин баары бир кымбаттап кете берет. Кымбаттайт. Анда карапайым келген элдин мындай тапканы көп болуш керек экен, айлыгы сөзсүз түрдө ошо прожиточный минимумга айлыкты, пенсияны тууралаш керек. Бирок ал дагы айына өсүп кете берет. Прожиточный минимум. Негизги эле бул кризистен чыгуу бүт калың массаны, экономикабыздын күчүн эгер бар болсо, азыр ушул азык түлүк коопсуздугуна буруш керек. Жазгы тала иштерин жандандырыш керек дегендей, баягы куру сөздөн ишке өтүш керек дегендей. Антпесек, мен өткөн күн интервьюмда да айтканмын, эң эле тез болгондо 5 жыл, болбосо 10 жылга созула турган бул дүйнөлүк апат, дүйнөлүк кризис. Ошондуктан бул биздин өкмөттө отургандар, башкалар муну так эсептеп чыгып, бүгүндөн калбай, айтып атпаймынбы, экономиканы ошол азык түлүк коопсуздугу тарабына буруш керек. Антпесек кечигебиз, антпесек керек болсо абдан жаман бир жыйынтыктар күтүп турушу мүмкүн бизде. Ошого анан жарандар дагы өздөрү аракет кылыш керек. Сабиз деген эмне? Эң оңой жетише турган, өсө турган өсүмдүк бул сабиз. Сээп койсо эле чыгып барат. Болгондо дагы жарым эле сотик жерге жетсе, эксе, бир эмес 2 үй бүлөнү камсыз кылат. Ошол жалкоолуктан арылышыбыз керек. Ошол өкмөт чакырык ташташ керек. Көңүл буруш керек. Анан ушул ар бир дыйкан, ар бир үй бүлө өзүнө жетерлик азык түлүктү камсыз кылып алса болот. Дагы бир бүгүнкү күндүн бир мындай актуалдуу темасы, кечеги болгон түрк элине, түрк президентинин көрсөткөн мындай дегенде Орхан Инан деген кишинин Сыбаттын жетекчиси менен байланышкан тема боюнча көз карашыңыз кандай? Эми бул азыркы мурдагы Себат, азыркы Сапат окуу борбору түрк элине, түрк мамлекетине, түрк өкмөтүнө эч кандай тиешеси жок. Бул биздин жаран болуп атпайбы? Мен башкачараак жооп берейин. Ал жөн гана бул жерде окуу программалары менен коомго сиңген бир бизнес проект. Ал эми Орхан Инан туура биздин жаран болуп атат. Абдан көп адамдын жүрөгүн майыштырып атат бул маселе. Мына президентибиз дагы аябай өзүңүздөр көрдүңүздөр билдирүү таратты. Тышкы иштер министрлиги Түркия элчилигине нота тапшырды кайтарып берүү боюнча. Бирок ошо түшүнүксүз жагдайларда жок болуп кеткени
биздин эл аралык мамлекетибиздин эл аралык имижине доо кетире турган жагдай болду. Рахмат чоң, урматтуу эле көрүүчүлөр, сиздердин назарыңыздарга коомдук пикирдер көрсөтүүсү болду. Аны мен Нурлан Адаев алып бардым. Бүгүн биздин конокто Улуттар биримдиги партиясынын лидери, Ош шаарынын мурдагы мэрі Мелисбек Мырзахметов болду. Рахмат чоң келип бергениңизге, да сак саламатта болуңуздар.